Бул жомок бөбөктөргө арналат. Куу түлкү. Жолборс бир түлкүнү кармап алат. Түлкү куйругун булаңдатып, тумшугун жогору көтөрүп: «Мени жей албайсың. Мен мына бул калың токойдун кожоюну болуу үчүн келгенмин», – дейт. Жолборс ары карап, бери карап, анын сөзүнө ишенбейт. Анда түлкү: «Жоке, ишенбесең, мени менен бирге токойго баргын. Андагы бардык айбанаттардын менден кандай корко тургандыгын өз көзүң менен көргүн», – дейт. «Көрсө көрөйүн», – деп жолборс түлкүнү ээрчип жөнөйт. Түлкү анын алдына түшүп алып, абайлап жүрүп отурат. Жолборсту көргөндөрдүн жүрөктөрү түшүп, туш тушка качып, жым-жым жок болушат. Канаттуу куштар уяларынан уча качышат. Түлкү жолборско: «Жоке, менден коркпой турган эч ким жок экендигине эми көзүң жеткендир», – дейт. Анда жолборс: «Чындыгында сен абдан барктуу экенсиң. Айбанаттардын баары сыйлап, абдан коркушат тура. Сени менен кийлигишип, жамандык кылуу болбойт», – деп түлкүдөн коркуп кое берет. Ошентип куу түлкү куулугунан, өлүмдөн кутулган экен.